Ассалому алейкум, урматтуу мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Ушул экранда турган музоолуу уй сатылат. Баасы өтө жөндүү экен, көрүңүздөр. Ээси маалымат берет, бизге видеону жиберди, караңыздар. Эгерде ушундайлардан алам десеңиздер, кайрылыңыздар. Болгону бир баш ушундай музоосу менен чыкты. Бүгүн 3-июнь 2026-жыл. Бул уй Чүй облусу, Москва району, Петровкада турат, Беловодскийде. Мынакей, үрптөрү дагы сонун экен, караңыздар. Ал жагын сүйлөшүңүздөр ээси менен, толук маалымат алып, сатып алам десеңиздер, көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда, чалыңыздар анда эмесе, туугандар. Ассалому алейкум, жамаат! Машалла, мынакей, бүгүнкү чыгарылышта ушу швед уй чыкты сатыкка. Машалла, мынакей, көрүңүздөр, туугандар. Баласы куюлган экен, швед ургачы. Машалла, швед, таза швед, куюлган. Малдын үчүнчү музоосу, жаш экен мал деле. Сокулуктан чыгып атат бул уюбуз. Машалла, мына караңыздар, мунун сюрпризи, мына желиндерин караңыздарчы, туугандар. Төрт желин тең тамай, машалла. Мына, төрт желин тең тамай экен. 15 литрге чейин сүтү бар экен төрт желин тең. Мынакей, азыр бир текшерип көрүп коеюн. Мына, шырылдап чыгат экен аябай. Машалла, төрт желин тең шуылдайт экен, жөн эле тамай экен. Сүт каналдары, мына, сүт каналдары. Мал деген аябай, мына, желиндери чоң экен аябай. Бери жагы эле 15 литрге гарантия дейт, 10дун үстүндө. Төрт желинден тамай, жумшак желин экен. Машалла, мынакей, уй деле аябай сымы экен да. Уюң болсо, ушундайдан болсо, мынакей, бир дагы кылык өнөрү жок, тамай уй экен, теппейт. Мынакей, машалла. Баасы келсек, баасы 155 000 сом баасы. Доставкалар бар региондорго. Машалла, мына, торпогу парсылдап. Каналга катталып, лайктан басып кетиңиздер, туугандар.